Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Өзгөн районуна караштуу Салам Алик айыл өкмөтүнүн Кош Этер айылынын ардактуу тургуну болгон Турдакунов Жеңишбек агабыздын бүгүнкү өздүк майрамы бейишке дагы бир кадам жакындашы менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Жашоодогу кубанычым, кайратым, ырыскысын эгем сизден албасын. Урмат сыйын көрүп, уул кыздардын көңүлүңүз көкөлөсүн, жайнасын. Жакшылыктын кучагында жүрүңүз, жашооңузга күлкү, шатты үйүңүз, кубанычтуу өмүр насип болсун дейм. Куттуу болсун, ата, туулган күнүңүз! Жан дүйнөңүз жылуулукка байлансын, эч убакта даамын татпай армандын. Жашоодон бул кубанычтуу өтүңүз, жакшылыгын гана көрүп балдардын. Жакшы сөздүн мен айтайын ырысын, жаным атам, өзүңүзсүз кубатым. Жаратканым узун өмүр бак берсин, жакшылыктар жая берсин кулачын. Атаке, биздин бактыбызга апам экөөңүздөр көп жашаңыздар, биз сиздерди абдан жакшы көрөбүз деп балдарыңыздар Мирбек, Нурбек, Тимурлан, Эмирлан, келиниңиз Райхан жана ошондой эле жалпы жакындар сизди чын дилинен кубанычтуу куттукташат. Ата, мен сизди жакшы көрөм. Апам менен көп жашаңыз. Туулган күнүңүз менен! Билбей канча кетирдим ката, баарын бирдей кечирдиң, ата. Ааламдай кенен жүрөгүң менен бакыт тилеп бересиң бата. Налан сайын ойго батамын, азыр минтип өзүм атамын. Бактылуумун чындап, анткени баласымын сендей атанын. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты, өмүрүмдүн сенсиң башаты.